Бишкекте кечки саат 6 болду. Азаттык радиосунан сүйлөйбүз. Эсенсизби, бүгүн 14 май жекшемби кечки берүүнү менен Сабыр Абдымомунов алып барамын. Жарым саат уктуруубуздун темалары. Президент Садыр Жапаров Бишкектин Ленин округунан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлер менен жолугуп, шайлоодон сырткары убактагы оппозиция өкүлдөрү коррупция жана кадр саясаты сыяктуу суроолорго жооп берди. Бизде түрмөдө жатат, камакта жатат, буларга болбойт деп эле мына Шайылда Беков айым бербей койгон. Бүгүн мына түрмөдө жаткандар дагы алды, канчасы өттү? Түркияда бүгүн президенттик жана парламенттик шайлоо өтүп жатат. Орусиядагы түрмөлөрдүн биринен Вагнер ЖК аскерди компаниясы аркылуу Украинадагы согушка тартылган дагы бир кыргызстандык жигит каза болгону белгилүү болду. Украинага барып анан ошоктон качып болуп келди. Келер эле күнү мүрзөгө койду 13 апрелде. Ошондой эле алдагы берде улуттук филармонияда 15 жылдан бери көзөмөлдөөчү болуп иштеп жаткан Рахат Калыйбаеванын иши тууралуу баяндап беребиз. Азаттык менен калыңыз. Азыр болсо Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү акыркы жаңылыктар менен Канымгүл Эликеева тааныштырат. Рахмат, саламатсыздарбы? Түркияда президенттик жана парламенттик шайлоо өтүп жатат. Өлкө боюнча 190 миңден ашык добушкана ачылды. Анда дээрлик 61 миллион шайлоочу добуш берет. Президенттикке 4 талапкер атсалышууда. Негизги талапкер катары учурдагы президент Режеп Тайып Эрдоган, Стамбул шаарында оппозициялык блоктун талапкери Кемал Кылычдароглу, Ата альянсынын Синан Оган жана Мамлекеттик партиясынын лидери Мухаррем Инжи Анкара шаарындагы шайлоо тилкелеринде добуш беришти. Сурамжылоолордун көбүндө Кылычдароглу бир нече пайыз алдыда экени айтылууда. Эрдоган шайлоо тилкесинен чыккандан кийин журналисттердин суроосуна жооп берди. Ал зилзила аймагындагы шайлоочулардын добуштары өтө маанилүү экенин баса белгиледи. Оппозициячыл лидер Кылычдароглу да Анкарада журналисттерге жолукту. Ал баарыбыз демократияны абдан сагындык деп айтты. Шайлоого 3 күн калганда Мухаррем Инже талапкерлигин алган, бирок борбордук шайлоо комиссиясы анын аты бюллетендерге басылып калганын, шайлоонун жыйынтыгында ал да эсептелерин айткан. Түркиялык шайлоочулар жекшембиде парламенттик шайлоого да добуш беришет. Жалпысынан 24 саясий партия ат салышууда. Бир самдан соң биз Түркиядан бул боюнча түз алып кабарлайбыз. Украинанын Херсон облусунун Миролюбовка айылындагы айыл чарба ишканаларынын биринде снаряд жарылып 5 киши каза болду. Алардын бардыгы жайкын тургундар. Эң жашы 27, улусу 68 жашта болгон. Украин президентинин кеңсесинин башчысы Андрей Ермак Орусиянын бомбалоосунан кийин жарылбай калган снаряд ишке киргенин билдирди. Херсон облусунун прокуратурасы согуш мыйзамдарын жана салттарын бузуу фактысы боюнча кылмыш ишин козгоду. РБК Украина билдиргендей, орус армиясы соңку суткада Херсон облусуна 400 снаряд таштаган, жыйынтыгында 6 киши жабыркады. Ишемби күнү Орусиянын аба күчтөрү Бериславка 2 авиабомба таштаган, аткылоодон улам шаар жарыксыз калды. Президент Садыр Жапаров абакта отургандар шайлоодо эл аралап үгүт ишин жүргүзө албасын, жыйындарга катыша албай турганын билдирди. Бул тууралуу ал жума күнү Бишкек шаарындагы Ленин бир мандаттуу шайлоо округунун жогорку кеңештин депутаты мөөнөтүнөн мурда шайлоого аттанган талапкерлерге жолукканда билдирди. Колдоочулары болсо шайлап койсун, өтүп кетсе депутат болот. Анда уже чыгарганга туура келет анда. Кылмышына карабай. Бишкек шаарындагы мөөнөтүнөн мурда шайлоо 28 майда болот. Ага катышуу үчүн 32 талапкер катталган. Алардын арасында 3 талапкер Равшан Жээнбеков, Акыл Айтбаев жана Илгиз Сарылдак уулу Кемпирабад боюнча абакта отурат. Аталган округтан мурда шайланган депутат Жаныбек Аберов калайма мушташка катышканы аныкталгандан кийин депутаттык мандатын тапшырган. 2022 жылдын октябрында өзгөндө кыргыз-өзбек чек арасында Кемпирабад суу сактагычынын жеринин Өзбекстанга өтүп жатканына нааразылык билдирген 20 ашык адам камакка алынган. Мындан сырткары аларга тилектештик билдирген дагы бир нече адам кармалган. Ички иштер министрлиги шектүүлөрдүн айыбы боюнча далилдер жетиштүү экенин билдирген. Массалык башаламандыкка шек саналып кармалгандар арасынан 4-5 кишиге кошумча айып коюлганы кабарланган. Абактагылар өздөрүнө козголгон иштерди саясий куугунтук деп атап келет. Бир катар эл аралык уюмдар бийликти абакта отургандарды бошотууга чакырышкан. Украинанын президенти Владимир Зеленский Германиядагы сапарынын алкагында президент Франк-Вальтер Штайнмайер жана канцлер Олаф Шольц менен жолугушту. Буга чейин Украинанын президенти Владимир Зеленский
13 майда Италияга барып, бул өлкөнүн президенти Серджио Маттарелла жана премьер-министр Джорджия Мелони менен сүйлөшүү жүргүздү. Бул тууралуу Зеленский өзүнүн Телеграм каналына жазды. Украинаны колдоодогу ыраттуу позициясы үчүн ыраазычылык билдирем. Биз мамлекетибизге Орусиянын агрессиясына каршы турууга мүмкүнчүлүк берген маанилүү аскердик жардамды баалайбыз. Италия бул согушта чындык тарапта болгон жана болуп жатат, деген ал билдирүүсүндө. Италиянын премьер-министр Джорджия Мелони басма сөз жыйынында согушта Украина жеңишке жетишерине ишеним артып, Орусия Украинанын аймагынан чыгып кетиши керектигин кошумчалады. РБК Украина сүйлөшүүлөрдө Украинанын аба мейкиндигин коргоо боюнча маанилүү чечимдер тууралуу кеп болгонун Зеленскийдин айткандарына шилтеме кылып жазды. Сүйлөшүүлөр тууралуу башка маалымат берилген жок. Мындан сырткары Зеленскийдин айтымында Мелони менен сүйлөшүүдө тынчтык формуласын ишке ашыруу талкууланган. 13 майдын кечинде Египет ортомчулук кылган Израиль менен Палестинанын ислам жихады радикал тобунун ортосунда атышууну токтотуу боюнча элдешүү келишими күчүнө кирди. Бул тууралуу маалымат агенттиктери кабарлашты. Макулдашуу болгон ислам жихады тобунун өкүлдөрү ырасташты. Тель-Авив бул билдирүүгө расмий комментарий бере элек. 2023-жылдын аягына чейин республика боюнча 204 мектеп жана 49 бала бакчанын курулушу аяктоо пландалууда. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Чүй облусунун Ысык Ата районундагы Боз Бармак айылында жалпы орто билим берүү мектебинин курулушуна капсула салуу иш-чарасында билдирди. Маалыматка ылайык, аталган мектептин курулушу күзгө чейин бүтөт. Рахмат. Канымгүл Элкеева айтып берген бул жана башка кабарлар Азаттык чекит орг сайтында, ошондой эле биздин тиркемеде бар. Эми аба ырайы маалыматы. Эртең 15 майда Кыргызстандын айрым аймактарында өткөн өтүп күн күркүрөшү мүмкүн. Абанын температурасы чүйдө түнкүсүн 13-18, күндүз 26-31, Таласта түнкүсүн 15, күндүз 25-30 градус, Баткен Жалал Абадта түнкүсүн 15, күндүз 27-32 градуска чейин ысыйт. Ысык көлдө түнкүсүн 6-11, күндүз 25 градуска чейин көтөрүлөт. Нарын облусунда түнкүсүн 6-11, күндүз 19-24, Бийик тоолуу райондордо түнкүсүн -3, -8, күндүз 7-12 градус жылуу болот. Бишкек шаарында жаан чачын болбойт. Абанын температурасы түнү 13-15, күндүз 29 градуска чейин ысыйт. Баяндарга өтөбүз. Президент Садыр Жапаров 12 майда Бишкектин Ленин округунан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлер менен жолугуп, шайлоодон сырткары абактагы оппозиция өкүлдөрү коррупция жана кадр саясаты сыяктуу суроолорго жооп берди. Жолугушуудагы маанилүү суроо жоопторду кабарчыбыз Токтосун Шамбетов айтып берет. 12 майдагы жолугушууга президент Садыр Жапаров баш болгон өкмөт жетекчилиги, Бирок шайлоо комиссиясы, Ленин округунан ат салышкан талапкерлер жана алардын өкүлдөрү катышты. Садыр Жапаров өлкөдө бийлик алмашуусун алып келген элдик толкундоолорго ыплас шайлоо себеп болгонун белгилеп, талапкерлерди чогулткан себебин алдыдагы саясий жарышты таза өткөрүү максаты экенин билдирди. Жапаров таза шайлоо өткөрүүгө бийликтин саясий дагы техникалык дагы мүмкүнчүлүгү бар экенин айтты. Ошондой эле президент абактагы саясатчылардын шайлоого катыштырууга өзү кызыктар болгонун билдирди. Мен камакта жатканда Текебаев экөөбүзгө мандат берген эмес. Бизди түрмөдө жатат, камакта жатат, буларга болбойт деп эле мына Шайылда Беков айым бербей койгон. Бүгүн мына түрмөдө жаткандар дагы алды, канчасы өттү? 3 өттү. 3 катталды мына. Катталып, талапкерликке мандат алды. Мен шайлоо процессине кийлигишкенге албетте укугум жок. Бирок жашырбай эле айтам, бир жума мурун, 10 чакты күн мурун Нуржан Кармайбековага чалдым, айттым. Талапкерлер баягы кандидаттар өтүп атат каттоодон. Анан баягы түрмөдө жаткандар дагы берип атыптыр, ошолорго дагы берип коюңуз. Баягы мурунку катаны кайталабайлы. Өтсө өтүп кетет. Садыр Жапаров камактагы талапкерлер деп Равшан Жээнбеков, Илгиз Сарылдыгы уулу жана Акыл Айтбаевди айтты. Бул 3 адам былтыр октябрда Кемпирабад иши боюнча камалып, андан бери Бишкектеги номер 1 тергөө абагында отурат. Жапаровдун талапкерлер менен жолугушуусу соңку мезгилде мамлекеттик агенттиктин журналисттеринен башка медиаларга маек бербеген учурга туш келди. Буга байланыштуу жыйында абактагы талапкерлердин маселесин 2-3 киши көтөрдү. Талапкер Акин Докталиев түрмөдө жаткан 3 талапкердин үгүт жүргүзүүдө укугу бузулуп жатканын айтып өттү. Ал эми дагы бир абактагы талапкер Акыл Айтбаевдин кызы Айсула Айтбаева атасын телетаймаштарга катыштырууга уруксат берүүсүн суранды. Жолугушууга Илгиз Сарылдык уулунун өкүлү болуп келген Төрөбек Жунусов
абактагыларды саясий позициясы үчүн камалды деген пикирин айтты. Таба айткандын оозу жаман, ыйлагандын көзү жаман болуп, бул жетим тоо, кемпир абат сыяктуу өзүнүн позициясын билгендер бир аз биздин оюбузча 7 айдан бери түрмөдө жатат да. Эми мисалы бөлтүрүк агабызга окшогондор өлкөгө миллиондогон зыянды алып келгендер бул жерден үй камагына чыгып кетип атат. Бөлтүрүк оюн позициясын билдиргендер айлап 7 айлап ушу түрмөдө отурат. Президент Жапаров Токталиевке абактагы талапкерлер бийликти басып алууга аракет жасап, кылмыш кылган үчүн камалганын, алар эркиндикке үгүт жүргүзүүгө мыйзам жол бербейт деп жооп берди. Ал эми теледебаттарга катышуу маселесин тийиштүү органдарга мыйзам чегинде карап көрүүнү тапшырды. Садыр Жапаров кемпир-абат менен камалгандарды коомго зыян келтиргендер деп атап, коррупция иши менен салыштырбоо керек деди. Эме боюнча угуптур, кемпир-абат боюнча камакта жатат, анан позициясын бербей деп атасыз. Качан кыргыз мамлекетине 100% пайдалуу чечим болуп аткандан кийин позициядан айланасыңбы? Колдоп бер да, колдо да, андан көрө позицияңды өзгөрт тур. Мына деп грамотный адам келип кагазды карайт биринчи очередь. Архивди карайт, архивде кандай экен мурун? Биздин пайдабызга чечилип атыптырбы азыр же зыян болуп атыптырбыз? Биз 1 метр жерди бербейсек анда каршы чыкса болот, 1 сантиметр жер берген жокпуз да, биз алып келдик бүт баары. Жолугушууга Жапаров өлкөдө коррупция менен кармалгандар мамлекетке акча төгүп абактан чыккан саясат улана берерин кайталады. Президент коррупцияга айыпталгандарды түрмөгө камап, мамлекеттин эсебинен бакканча, алар уурдаган акчаны өндүрүү керек деген позицияны көптөн бери айтып келет. Бажыдагы коррупция боюнча айып тагылган бажы кызматынын мурдагы төрага орун басары Райымбек Матраимовдун ишине дагы дал ушундай түшүндүрмө айтылган эле. Өлкө жетекчилигинин мындай позициясы талкууга түшүп келет. Камактагы талапкерлердин бири саясатчы Равшан Жээнбеков сот залында президенттин жолугушуусу жөнүндө пикирин билдирди. Анын видеосу 13 майда саясатчынын Фейсбуктагы баракчасында жарыяланды. Мен Садыр Жапаровдун оппонентимин. Садыр Жапаровдун ошол жолугууга мени чакырганга духу жетеби? Мен алып баралабы? Мына бүгүн негизги көрсөткүчтөрдүн бири. Эгерде чакыра турган болсо, алып бара турган болсо, анда шайлоо адилеттүү өтүүгө негиз бар деп айтсак болот. Эгерде бүгүн чакырбай турган болсо, анда аныкы баягы эле кош стандарттуу саясатынын уландысы болуп эсептелет. Дебатка да алып чыгыш керек, телевидениеде алып чыгыш керек. Анткени бизге мыйзам, конституция бардык кандидаттарга бирдей шарт түзүүгө милдеттендирет мамлекетти. Жогорку Кеңештин депутаттыгына Бишкектин Лелин округунан абактагы бир нече оппозиция өкүлү, мурдагы министр, экс-депутат, блогер жана ишкер болуп жалпы 32 киши ат салышып жатат. Президент менен жолугушууга алардын канчасы келип келбегени айтылган жок. Маселен, талапкерлердин бири, оппозициячыл саясатчы Өмүрбек Субаналиев бул жолугушууга катышкан жок. Токтосун Шамбетов, Азаттык. Азаттыктан уктуруубузду Түркия темасы менен улантабыз. Түркияда бүгүн президенттик жана парламенттик шайлоо өтүп жатат. Өлкө боюнча 190 миңден ашык добушкана иштеп жатат. Шайлоочулардын саны 61 миллион. Добуш берүү кандай жүрүп жатат? Элдин маанайы кандай? Учурда Стамбул шаарында жүргөн кабарчыбыз Жибек Бегалиевадан сурап көрөлү. Жибек, сен түз эфирдесиң, саламатсыңбы? Саламатсыздарбы, Сабыр. Азыр каерде жүрөсүңөр? Шайлоо кандай өтүп жатат? Элдин маанайы кандай, атмосфера боюнча тааныштырып кетсең? Биз азыр Стамбулдун Кум-Капы деген илчесинде, районунда жүрөбүз. Азыр добуш берүүчү бир тилкелердин бирине келип, жаңы элдер менен баарлашып чыктык. Элдердин маанайы көбүнчө мындай жакшы. Жыйынтыктар бүгүн эртеле чыгат экен, анан элдин баары ошол жыйынтык кандай болот деп аябай күтүп отурушат. Анткени биз мурда кечээ ушул күн бул жерде жүрүп жүргөндө айрым жарандар менен сүйлөшкөндө кээ бирлери бул шайлоонун жыйынтыгы чыккандан кийин кагышуулар болушу мүмкүн деп кооптонуп жаткан учурлар дагы бар. Азыркы учурда силер айткандай 60 миллиондон ашык жаран добуш беришет, алардын ичинен 5 миллиону биринчи жолу добуш беришет. Анан бүгүн шайлоо бүткөндө экзит полдор өткөрүлбөйт, бирок негизи жыйынтыгы тез эле саналып, тез эле билинет экен. Добуш берүү боюнча угатам. Добуш берүү боюнча кандай бир өзгөчөлүктөр байкалууда? Кандай бир жергиликтүү пресса эмне деп жазып атат? Эл аралык байкоочулар эмнелер талкууда? Эң биринчиси айта турган нерсе бул элдин баары эле айтып келатат, тарыхый шайлоо болот деп. Анткени 20 жылдан ашык бийликте жүргөн Эрдоган өзүнүн бийлигин жоготушу мүмкүн. Бирок бул шайлоонун ошондуктан балким аябай чоң явка күтүлүп атат. 98 дээрлик 98% добуш берүүчү бүгүн участоктарга тилкелерге берип добуш берилет деп күтүлүп жатат.
Анан бул учурда көп жылдан бери бириге албай жүргөн оппозиция, 6-дан ашык оппозиция биригип бир Кемаль Кылычдароğlu кандидатын кошо бирге чыгарышты. Анан элдин баары буга чейин жүргүзүлгөн сурамжылоолорго таянсак, оппозициянын кандидатынан бул шайлоону утуп кетиши мүмкүнчүлүгү өтө эле жогору. Ошондуктан дүйнө жүзү азыр аябай кызыктар болуп, аябай кызыгып ушул шайлоону байкоо салып турат. Байкоо салып турат. Рахмат, Жибек. Биздин кабарчыбыз Жибек Бегалиева Стамбул шаарында жүрөт. Ошондой эле Элвира Будайчиева кабарчыбыз дагы бүгүнкү шайлоого тынымсыз көз салып, улам биздин сайтта жаңылыктарды чагылдырып турат. Эске салып кетсем, бүгүн Түркияда президенттик жана парламенттик шайлоо өтүп жатат. Президенттик шайлоого 4 талапкер ат салышууда. Эми болсо биз жаңылыктардын кыскача түрмөгүнө кулак салсак. Түркияда президенттик жана парламенттик шайлоодо 190 миңден ашык добушкана ачылды жана шайлоочулардын саны 61 миллион деп айтылууда. Украинанын Херсон облусунун Миролюбовка айылындагы айыл чарба ишканаларынын биринде снаряд жарылып 5 киши каза болду. Алардын бардыгы жайкын тургундар. Президент Садыр Жапаров убакта отургандар шайлоодо эл аралап үгүт ишин жүргүзө албасын, жыйындарга катыша албай турганын билдирди. 2023 жылдын аягына чейин республика боюнча 204 мектеп жана 49 бала бакчанын курулушу аякташып пландалууда. Базар коргондо турак үйлөрдү сел каптады. Ушул жана башка жаңылыктар Азаттык Чекит.org сайтында. Биздин бардык кабарларды сиз биздин сайтыбыздан окуй аласыз. Ошондой эле биздин тиркемени жүктөп алсаңыз, Кыргызстандын ичиндеги кандайдыр бир чектөөлөргө туш болбойт. Ошондой эле биздин социалдык тармактагы баракчаларга сөзсүз жазылыңыз. Эми болсо уктуруубузду чоң баян менен улантайын. Орусиядагы түрмөлөрдүн биринен Вагнер ЖК аскердик компаниясы аркылуу Украинадагы согушка тартылган дагы бир кыргызстандык жигит каза болгону белгилүү болду. Жыл башында каза болгон жигиттин сөөгү апрелдин ортосунда гана Кыргызстанга алып келинип, Жалал Абадтын Ак Жол айылында жерге берилди. Бул жыл башынан бери коомчулукка ачыкка чыккан 7-чи учур. Ал ортодо Орусия Борбор Азиялык мигранттарды ар кандай ыкмалар менен Украинадагы согушка тартууну улантып жатканы айтылууда. Согушта каза болгон жигиттин жакындары менен Каным Гүлелкеева байланышкан. Билген эмесмин, кийин ошо чогуу отургандан мен билип калдым. Орусиядагы түрмөлөрдүн биринен Вагнер ЖК аскердик компаниясы аркылуу согушка кеткен дагы бир кыргызстандык Чыңгыз Изабеков каза болгону белгилүү болду. Туугандарына келген кара кагазда 11 январда каза болгону көрсөтүлгөн. Маркумдун сөөгү Кыргызстанга 3 айдан кийин 13 апрелде алып келинип, ушул эле күнү жерге берилген. Орусиядан жиберилген сөөктү Чыңгыздын атасынын бир тууганы Ырысбек Изабеков тосуп алган. Ал маркум эмнеден өлгөнү беймаалым экенин, табыттын үстүндө сөөктү мүрзөгө барганда гана ачууну сунуштаган кагаз чапталганын билдирди. Ачпагыла ошо мүрзөгө барган ачып яшыктан алып койсоңуз, эмне койсоңуз, мусулманча койсоңуз болот дейм экен да. Былтыр октябрь 8-де отуп, каза болду кан бир айдан ашылган маалымат түшкөн. Бизге мусулманча дагы жууп тазалап койдук. Туугандарынын айтымында алгач жараат алганы тууралуу маалымат түшүп, кийин каза болгону белгилүү болгон. Айрым маалыматтар боюнча маркумга снаряд түшкөнү айтылууда. Чыңгыз үй бүлөдө 3 туугандын улуусу болгон. Быйыл августта 33 жашка чыкмак. Анын Орусияда 6 жыл мурда тоноо беренеси боюнча айыпталып кармалганы айтылды, бирок жакындары анын кандай шартта камалганы тууралуу башка маалымат беришкен жок. Чыңгыз Изабековдун каза болуп жерге берилгенин Жалал Абад облусунун Аксы районуна караштуу Кичи Ак Жол айыл өкмөтүнүн башчысы Төлөн Султанмуратов дагы Азаттыкка ырастады. Россиянын түрмөсүндө отуруп Вагнер менен Украинага барып, анан ошол жактан качып болуп келди да. Келер эле күнү мүрзөгө койдук 13 апрелде. Качан каза болгон экен? 11 январда каза болгон экен. 1-2 жылдык эле убактысы калгандан кийин чыккан. Маркумдун Украинадагы согушка кеткени тууралуу туугандары кабардар болгон эмес. Билген эмесмин, кийин ошо чогуу отургандан мен билип калдым. Мен отуруп келип, баарын күтүп деди маркумдун атын атагысы келбеген жакындарынын бири. Украинада орус армиясы былтыр жаз айларында оор жоготууга учурагандан кийин Вагнер компаниясы абакта жаткандарды
өз катарына кошуп согушка жөнөтө баштаганы белгилүү болгон. Жаза мөөнөтүн өтөп жаткандарга айына 100-200 миң рубль төлөө, орус паспорту жана абактан бошотуу убадасы берилген. Бирок бул каражатты бардыгы эле алышпаганын каза болгондордун жакындары Азаттык менен сүйлөшкөндө айтып беришти. Буга чейин орус түрмөлөрүнөн согушка тартылган 6 кыргызстандык каза болгону ачыкка чыккан. Чыңгыз Изабековду кошкондо каза болгондордун 5өөнүн сөөгү Кыргызстанга алып келинди. Бирөөнүн сөөгү Москванын жакка белиндеги айылдарда вагнерчилердин көрүстөнүнө коюлганы белгилүү болгон. Орус түрмөлөрүндө отуруп согушка тартылган айрым кыргызстандыктардын арасында жараат алып кайтып келгендери да жок эмес. Адатта алар сүйлөп берүүдөн жаа бою качышат. Адистер түрмөдөн согушка кетип кайтып келгендер кайра эле зарыл учурда от күйгөн талаага чакырыларын, мындан качып кутулуу кыйын экенин айтышат. Ал ортодо Орусия Борбор Азиялык мигранттарды орус армиясы менен келишим түзүүгө чакырган жаңы ыкмаларды колдонууда. Кыргызстандык мигранттар Москванын өзүндө деле Украинадагы согушка чакырган кагаздар жолдордо таратылып жатканын билдирип жатышат. Такси кызматын көрсөткөн Руслан Сахарова борборуна баргандарга калоочулар Украинага барса болору жазылган кагаз берилип жатканын билдирди. Желаниясы барлар да эле жазып койгон. Отпечатка ташып аткан жериңизден эле алдына жабыштырып койгон. Эми пирога кеткендер бар, жөнүн айтып коюшат да. Аркаңыздан түшүп сурашпайт. Аларга деле ушундай пирога кетиптир. Акчасынан бери пирога кетиптир, бирок кеткендер эч ким болбоптур. Расмий маалыматка ылайык, учурда орус абактарында 1000ден ашуун кыргыз жараны отурат, алардын көбү маңзат менен кармалган. Кыргызстандын кылмыш жаза кодексинин 375 беренесинде чет өлкөлөрдөгү согуштарга же аскердик чыр-чатактарга чакыруу, уюштуруу, каржылоо, азгыруу жана же ага жалданма катары катышкан үчүн кылмыш жоопкерчилиги каралган. Муну кыргыз бийлиги буга чейин бир нече жолу билдирип, өз жарандарын башка өлкөдөгү согушка же аскердик конфликттерге катышпоого чакырып келет. Канымгүл Элкеева, Азаттык, Бишкек. Балдарына наркотик салып, камап, акча сурашып, анан акча бербесе, башына пакетти салып кыйнашат экен да, кыйнап моюндарына алдырып. Кыргызстандын баш мыйзамында жазылгандай, адам укуктары жана эркиндиктери ажыратылгыс жана ар бир адамга төрөлгөндөн баштап таандык. Карапайым элди мына каматып, эч кандай законду карабайт, соттор карабайт, прокуратура карабайт дагы. Чындыкты каяка барып табам мен ушу? Ар бир адам кимдир бирөөнүн кол салуусунан мыйзам жана сот аркылуу корголот. Коррупционерлер жөнөкөй адамдарды кол астына иштеген баарынын үстүндө тебелеп атат. Настоящий эксплуатация болуп атат да. Укугуңузду коргоодо жардамга муктаж болуп, акыйкатсыздыктан улам арга таба албай жатсаңыз, Азаттыктын укугум бар түрмөгүнө кайрылыңыз. Бул үчүн 0500 16 05 31 0550 98 87 55 номерлери аркылуу кабарлашыңыз. Укугум бар түрмөгүн ар шаршемби Азаттык радиосунун кечки эфиринен уга аласыз. Макала материалды azattik.org интернет барагыбыздан окуй аласыз. WhatsApp номерди дагы бир жолу кайталап коеюн: 0550 988 755. Ошондой эле ушул эле номер биздин Signal жана Telegram мессенджерлеринде да катталган. Ошондой эле биздин социалдык тармактагы баракчаларыбыздын жеке кат куржуна дагы кайрылсаңыз болот. Сөзсүз аты жөнүңүздү жазууну унутпаңыз. Эми маданий темада сөз кылсак, Бишкектеги улуттук филармониянын кызматкерлери тууралуу кеп болгондо көпчүлүгү ырчы чоорчуларды эске салары бышык. Бирок мындай жайда көшөгө артында мээнет кылган кызматкерлерди арбын. Кабарчыбыз Максат Жангазиев филармонияда 15 жылдан бери көзөмөлдөөчү болуп иштеп жаткан Ракат Калыйбаеванын машакаттуу бир күндүк иши менен таанышып келди. Так, касетке жатасыздар, келиңиздер. Кирелиби? Ооба, касетке беретиңиз барбы, келиңиз. Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда дээрлик күн сайын концерт, аркыл иш-чаралар өтөт. Айрым күндөрү бир күндө 2ден салтанат өткөн учурларда болот. Концерт башталгандан аягына чейин өзүбүздүн кызматыбыз бар да. Бизде жумуш токтобойт. Маданий жайга келген көрүүчүлөрдү тейлеген Ракат Калыйбаеванын мында иштегенине 15 жылдын жүзү болду. Туруктуу көрүүчүлөргө жүзү тааныш болгон көзөмөлдөөчү айымдын көшөгө артындагы эмгегин көрсөтүүнү эп көрүп, күнүмдүк иши менен таанышып, кепке тарттык. Бул кызматта жанагы филармониянын концерттик бөлүм дейт, ошо контролер, көзөмөлдөө бөлүм дейт. Ушул жылга чейин эмгектенип келатабыз. Көзөмөлдөө бөлүмдө көрүүчүлөрдү маданияттуу болушуна, туура концертти көрүшүнө биз аракет кылабыз да. Жалпысынан 1150 орундуу филармония өлкөдөгү маанилүү маданият очогу.
талай таланттардын дарамети сыналган жай. Бул жерде айрыкча аншлаг менен өткөн концерттерге келген коноктор менен иштешүү жеңил эмес. Айрымдары көзөмөлдөөчүлөрдү бир топ түйшкө салат экен. Элдин арасында баягы 5 кол тең эмес да, маданиятты түшүнгөндөр бар, түшүнбөгөндөр бар. Мисалы, бул концертке, кечки концертке 7 жаштан ылдый кирбеш керек да, а биздин баягы кыргыздар балдарын көтөрүп, ырчылар ырдап атса, эшти чыгышып, жанагы ортосунан, залдын ортосунан өткөндөр болот. Кээде билеттерин ар кандай албашат, туура эмес ордуларын биз ар бир ордуна жетелеп барып көрсөтүп, отургузуп ушундай тейлейбиз да. Айрыкча кыш күндөрү көрүүчүлөрдүн жылуу кийимин чечтирүүдө көйгөй жаралат. Өзүм эрким, мен кийимчен кирем деген көп адамдар бизди сөгүп дагы, даже соткаларына камералга тартып кеткен күндөр болот. Бирок ошонун баарын биз чыдап, туура түшүнүп, эл менен урушууга болбойт. Соңку жылдары маданият кызматкерлеринин маянасы көтөрүлгөндө, бул жайдагы көзөмөлдөөчүлөрдүн да айлык акысы жогорулаган. 2 жыл мурун биздин айлыгыбыз 5 000, 3,5 000, 4,5 000 алчубуз да. Кудайга шүгүр, мына уже 2 жылдан бери айлык акыбыз көбүрөөк көтөрүп 15 000 керегинде алып жакшы болуп калды. Азыр балдар, мына азыр биз көзөмөлдөө бөлүмүнүн атайын бөлмөсү бар, мына кириңиздер. Концертке жумушка даярданабыз. Кээде чай ичебиз, ушул жерден кийинебиз, жакшынакай. Анан ошо жерде, ошо 7 айымдар ушул жерден акыры барып концертке чыгабыз. Калыйбаевадан сырткары филармонияда көзөмөлдөө бөлүмүндө жалпы 7 айым эмгектенет. Каарманым кесиптештери өздөрүнө бөлүнгөн чакан бөлмөсү жана концерттерге кийишкен түрдүү формалары менен тааныштырды. Могу формабыз биз мына, мисалы, президент форма, эртең мисалы президент келет да, ошо кишилер келгенде ошо биздин формабыз. Андан кийин мисалы биз бул формабызды мисалы биз жөн отурбайбыз. Мисалы залды сүртөбүз, залды тазалайбыз. Ошондо ушул формаларыбыз келет. Дагы бир формабыз бар. Бул мына, бул баягы күнүмдүк, мына биздин могу күнүмдүк дайыма концертке кие турган формабыз ушул балдар. Жаздар жайдар күздөр келди. Кыгырлардан аппагай кандар кетти. Ракат Калыйбаева өлкөнүн эмгек сиңирген артисти, белгилүү обончу. Филармонияда 50 жылдай ырчы катары эмгектенген маркум Дүйшөнбек Үкүевдин өмүрлүк жары. Анын бул жерде иштеп калышына жолдошу себеп болгон. Ошо кишинин баскан турган залда, сахнада чыккандарын элестетип, ошонун деми менен иштеп жүрөм да ушу. Учурда таланттуу атанын балдары да анын жолун улантып, өнөр чөйрөсүндө кызмат кылып жүрүшкөн экен. Бир балам окууну бүтүп, консерватория күрөңкейипти бүтүп, атагы ырчы, атасын жолду. Бир балам болсо бийчи, бир кызым базы музыка талда Европада. Ушундай чыгармачы адам да, ошон үчүн ушул филармонияда мен өзүм кетким келбейт. 59 жаштагы Ракат Калыйбаеванын өзүнүн да обончулук кашыгы бар. Ал маданий жайдан белгилүү обончулардын концерттери болгондо кан жанына уялаган өнөрү түркүн кыялдарга жетелеп турарын айтат. Обончулардын баарын концерт берип аткан мен атайын барып ушу угамда ар бир обончуну кандай кайрыкта, кандай обон чыгарып атканды ошо жүрөгүм менен алып, мен да ошондой кыялданып, ошол обончулардай обон чыгарып чыксамбы деген ой тилегим бар болчу. Эми эме турмуш жашооюбузду көрсөтөт да, ошол ээрүгү дале бар да. Музыка чөйрөсүндө кызмат кылып жүргөн айрым адистер соңку жылдары кыргыз музыка дүйнөсү жанданып, жанрдык жактан байып, бир катар жаңы таланттар тапталып чыкканын айтып келишет. Калыйбаева азыркы тапта көрүүчүлөрдүн табитинде да өзгөрүү бар экенин кеп кылды. Мурун баягы симфоническийге бир да адам келчү эмес, чында аз эле адам келчү. Азыр симфонический, камерныйга аншлаг, элдин түшүнүгү ушундай өсүп, маданияты ушу биздин жаштарда маданият аябай өсүп атканда мен ушунча ыраазы болуп, таң калып, жетишкендик бу дагычы. Каарманыбыз калктын маданий деңгээлинин көтөрүлүшү жалпы коомдун өнүгүшүнө шарт түзөт эле деп эсептейт. Биз алдыда анын түйшүктүү иштерине ийгиликтерди каалап кайттык. Максатжан Газиев, Алишер Болотбек уулу, Азаттык, Бишкек. Ааламда эмне болуп жатат? Азаттыктан билиңиз. Соңку кабарлар, түз эфир, сиз издеген видео. Ал үчүн кыргыз жана орус тилинде тиркемени жүктөп алыңыз. Ыкчам жана так маалымат сиздин алаканыңызда. Тиркеме акысыз, өлө ыңгайлуу. Алдыда биздин уктуруулар уланат. Бүгүнкү алып барчу мен Сабыр Абдумомунов, жаңылыктар менен Ханым Гүлелкеева тааныштырууда, техникалык тейлөөдө Максат Акматжан уулу.